Негизи айылдык кеңештин депутаттарына жогорку билим кереги жок. Муну мен өзүм практикама билем. Мен бирок өзүм жогорку билимдүүмүн. Жогорку билим кереги жок. Себеп эмнеге? Себеп дегенде жогорку билимдүүлөр айыл жергесинде өзү аз. Бул биринчиден. Экинчиден ал жогорку билимдүүлөр бүгүнкү күндө мектепте мугалим болуп иштейт. Же больница, медсестра, же врач, же ушул сыяктуу болуп иштешет да. Ал мамлекеттик мекемелерде иштеген адамдар келип депутат болгон учурда аны уже баягы вертикал власть иштей баштайт. Вертикал властьчы аким тарабынан кызымдар көрсөтүлүп баягы жумуштар. Мен муну практикаман билем. Эмнеге дегенде мен мына төртүнчү жолу депутат болуп шайланып атам. Элдер ыраазымын. Төртүнчү жолу шайланып атам. Бизде болгон мугалимдер кызып койгон учурлар болот. Директор тарабынан, директорду район тарабынан ушундай болот да. Мен өзүм жогорку билимдүүмүн, бирок кереги жок дегеним. Мен качан жогорку билимдүү болдум? Мен жогорку билимдүү болгонума 3-4 жыл болду. А бирок ошого чейин мен жогорку билимдери жок болчу. Бүгүнкү күндө жогорку билимдүүмүн. Баягы ошол эле максатмын. Айырма барбы? Айырма жок. Эмнеге дегенде мен инженермин. Ал инженерликте ал жерге эч кандай бир тиешеси жок. Өзүңүздөргө маалым болгондой, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары бул жергиликтүү жааматтар тарабынан жергиликтүү маанидеги маселени чечиш үчүн түзүлгөн орган. Ал эки органдан турат: өкүлчүлүктүү орган анан аткаруучу орган. Аткаруучу орган айыл өкмөт аппараты менен ал жогорку билимдүү болуш керек, кесипкөй адамдар болуш керек. Тиги ФЭП башы, бухгалтер болобу, жер адиси болобу баягы өзүнүн ишинде. А депутаттар бул эл өкүлдөрү. Элдин үнүн угузуп ошол баягы бюджетин бекитип бергенде кайра анын аткарылышын контролдоп билимдин бир абсолютно кереги жок. Болгондо депутат активный болуш керек. Эң негизгиси ушул. Ошон үчүн бул шайлоодо бул эл баягы карап туруп баягы бизде бир аз кемчилик болуп калат, жанагы билимдүү болсун деп аткан себеби шайлоодон кетип атат да. Шайлаганда баягы бир аз тууганчылыкка, уруучулукка берилип, досчулукка берилип шайлоп алып анан ошол депутаттан результат чыкпай калгандан эле баягы билими жокко таяп коюшуп атат да.